Ашыбек Мойнович, мен шу биринчи сизге кайрылып кетерим, шу өкмөткө. Биринчиден билесиздер, мына азыр туризм деп көп сүйлөп атабыз, туризмге бир жакшыраак бир көңүл бурсак дейм да. Себеп дегенде, эгер туризмге биз бүгүнкү күндө жакшы көңүл бурбасак, кошуна мамлекеттер аябай катуу киришип атат. Биздин эгер туризмге жакшы көңүл бура турган болсок, мынабы биздин картошкабы сатылбай аткан, сатылбай аткан эттерибиздин баардын эч жака сатыштын кереги жок, ушул жерде гана кыла өз туристтерге иштетсек боло турган болуп турат. Ушу туризмдин жолу боюнча, туризм немеси боюнча айтпайсыздарбы, бир алып келбейсиздерби, жеңилдетилген виза боюнча. Жанагы групповой туризм келе турган болсо, ошолорго жеңилдетилген только аэропорттордо гана басылат. Группа кирип, группа чыга турган кылып. Эгер бүгүн биз ушуну кылбасак, эртең кечигип калабыз. Мына азыр Өзбекстанга өтө турган болсоңуз, пограничникиден баштап ГАИшке чейин баардыгы жакшы келиң, жакшы барың деп кофесинен бери куюп берип атат. А биздин пограничтер болсо искусственный кечегинде барган барсам дагы искусственный создавать этип алыптыр очередьте. Эки баласы отурат, калганы разводто деп ошондой шылтоолор менен отурат. Кирсеңиз, ичине кирсеңиз кап караңгы. Бир $5000 менен бир жакшыны бар апапагай болуп жасала турган нерсе андай эмес. Биздин пограничтердин кылып аткан иши бүгүнкү күндө абсолютно тетирүү болуп атат. Кечегинде составты алып келгениңиздерди пограничтерди дагы бир алмаштырып алып келишиңиздер керек эле руководствосун. Может жакшы жигиттердир военный, бирок руководство иште алып бара албай атат булар. Бир эмес 5 жолу айтылып атат бул боюнча. Эгер сырттан келген адам бизге кирип аткандан кийин пограничти кантип тосуп алса ошентип биздин мамлекетти эсептейт. Булардын мамлекети ушундай экен дейт. Искусственный акчаны пробканы создавать этип ошол жерден акча алышып атат. Ошон үчүн ушул нерсеге көңүл буруп, болбосо руководствосун алмаштыргыла, жаңы койгула. Бир туризм боюнча бир өткөрүп көрүңүздөр, барып көрүп келсин Өзбекстанда кандай шарт койду, президенттин койгон шартыны бүт аткарышып атат баардыгы. Ушуга бир жакшы көңүл бурсаңыздар, анан кийин экинчиден жанагы инвесторлор келе турган болсо, буга биз министерство экономика мына жаң келди, жанагы инвестиционный отдел привлечения инвестиций дегенге айтсаңыздар, бир жакшы бир проекттерди даярдаса. Сунуш кыла турган эчтеке жок болуп атат. Өзбекстан 80 гостиница курабыз деп атат, онун ичинен 5 жылга налогтон бошотобуз деп атат. Кечегинде биздикилер Кытайда эч кандай предложение кылышы кыйын болду. Бул биринчи, экинчиси анан кийин мынабы Сапар Исаков премьер болуп турганда председатель ВАК бар экен, Тыналиева деп Кыргыз Республиканын. Бул келгенден баштап эле совсем бөлөкчө жумуш алып кетип атат. Буну сизге мен кат түрүндө берейин, бир караштырып иликтеп койсоңуздар. Кат келип түшүп атат ошол жерден.